Мен экинчи курстун УГМИС группасынын студенти Сомташев Дастан. Окуудан тышкары академия жана жогорку окуу жайлар тарабынан уюштурулган долбоорлорго жана конкурстарга катышып келе жатам. Тактап айта кетсем, Сорос Кыргызстан фонду тарабынан уюштурулган адамдын укугун коргоо боюнча квест оюнга жана Академия МВД тарабынан уюштурулган коррупцияга каршы деген долбоорго катышып, ийгиликтерди көрсөттүк. Бул академияда билим деңгээли жогору, а билим деңгээли жогору болгон жерде сөзсүз түрдө күчтүү кадрлар чыгат, а күчтүү кадрлар болсо сөзсүз түрдө мамлекеттин өнүгүшү үчүн ак тилден кызмат кылышат. Ошол себептен мен академияга тапшырдым. Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Мамлекеттик башкаруу академиясы бул заманбап окуу технологиялары жана окуунун аягына чейинки академиялык чынчылдык. Терең урматтоо менен, Сомташев Дастан. Көрүшкөнчө!